Ассаламу алейкум, туугандар! Сиздер менен Онлайн School YouTube каналы. Бүгүн 11 май 2022 жыл, Каракол шаары. Силерди бүгүн биз валюталар курсу менен тааныштырмакчыбыз. Биз азыр Каракол шаарында, центрында турабыз. Кеттик эле анда эмесе, курс валюталар менен тааныштыралы силерди. Мына, туугандар, көңүл бурсак, сатып алуу 83 сом экен доллар, сатуу кайра 84 сом экен. Евро болсо 88, сатуу 89 экен. Рубльдин курсу сатып алуу 1,05, сатуу кайра 1,10 экен. Казакстан теңгеси болсо 126 жана сатуу кайра 0,19 дейт. Мына, туугандар, бүгүнкү курс. С родней приедет? Бияка эле көңүл бурсак, бул обменникке. Бияктыкы сатып алуу 88, сатуу 89 экен евро. Доллар болсо 83, 84 экен. Рубль болсо 1,5, 1,05, кечиресиңер, анан 1,10 экен. Казакстан теңгеси 1,26 жана 0,19 экен, туугандар. Мына, туугандар, бияка көңүл бурсак, бияк болсо Азия банктын курсу. Мына, 84, 83, так, 87, 88. Рубль болсо биякта кичине көбүрөөк экен, 1,80, 1,90 экен сатып алуусу. Теңге 1,30, так, бияк 2 экен да. Бияк болсо, туугандар, Доскырда банктын курсу. Бияктыкы деле 83, 84 экен. Евро 86,5 жана 87,5 экен. Рубль болсо 1,8 жана 1,20 экен. Мына, туугандар, бүгүнкү акча алмаштыруу банктардын курсу менен силерди тааныштырдык. Биздин Онлайн School YouTube каналына катталып жана лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Сиздер менен мен, Эржан, болдум.